Ассаламу алейкум, урматтуу көрүүчүлөр, баарыңыздарды күлтүрүп койду окшойт. Биздин кышкы эс алуубуз бираз чоюлуп кетти, бирок ага карабастан биз жаңы дем, жаңы күч жоголттук, аны менен биргеликте сонун идеяларды жаздык. Эң негизгиси профессионалдуу команда жоготканды жетиштик. Демек 2019 жылы бүт күчүбүздү YouTube-ка арнамакчыбыз, андыктан силерден бирле суранычыбыз бар. Сөзсүз түрдө биздин Фрунзе каналыбызга каттап коюңуздар, себеп дегенде силердин көмөгүңүздөр керек, а биз болсо башка проекттерди акырындык менен жасай берели. Приятного просмотра! Ассаламу алейкум, урматтуу көрүүчүлөр. Өзгөр менин жүзүмөн байкап турганда кичине сарсана болуп атам, себеп дегенде бүгүнкү эфир кандай өтөт болду экен. Ассаламу алейкум, Бекбек э. Жакшы. Сизден эмне сурарын да билбей калдым. Иштериңиз жакшыбы деп баштайчы, банально болсо да. Иштер жакшы, элдос. Бардыгы жакшы, Кудайга шүгүр. Чыгармачылыкта өз ордунда, бардыгы жайында. Бар жайындабы? Бул интервьюга даярданып отуруп, сиз жөнүндө бир аз маалымат алайын дедим эми жана пайырсыз элдин баары билгенден. Балким өзүңүз бирдеме айтып кетсе, интервьюларды таппаган жокмун да көпчү. Сиз телевидение барып аз бересизби же негизги убактыңыз жок бага? Интервьюларды көп эле берем өзү, билбейм. Азыракка дейм кичине. Башкаларды айтсаң интервьюлар чоң. Сиздики бир аз. Көп интервью бере бербей ыржалыш керек да көбүрөөк. Анан жаңырларды жазбай эле жылына бир жазып 10 интервью бергендин эмне пайдасы бар? Ал жактыр а. Сиздики жаңырлар чыкты. Мен эми жаңырлар Малика менен дуэт болду, андан кийин. Андан кийин да бир эки бар. Бир эки. Сиз азыр эстрадага көп басым жасап атасызбы же кайра наоборот жасап баштадыңызбы ошол же бир бизнесмен алек болуп атасызбы? Эстрадагадан башка менин жумушум деле жок азыр. Эми мен көп басым жасабай калгандай бир тынуу алгандай көрүнгөнүм себеби мына 5-6 жыл мурдагы бийлик менен кичине кармашып калбадымбы. Ошондон кичине телевиденияларддан кетпей, мени чыгарышпай, концерт бербей, концерт залдарды бербей ошентип калды да. Эми бул менин өзүмдүн саясий өзүмдүн позицияларым бар ошол үчүн да. Ал үчүн мен 5-6 жыл ишимди токтотуп койгон жокмун, өзүм деле иштеп аттым. Интернет аркылуу өзүң айтмакчы ырларды жайылтып, анча мынча радиолор менен иштешип, ошондон улам кичине тыныгуудай сезилип калса керек да. Так өзүм тын элекмин, жакшы эле. То есть жанагы иштер укканым чын эле экен. Ошол жөнүндө мындай катаалдап сурайын десе өзүңүз айтып калдыңыз. Бек Борбиевди бордук каналдарга, центральный каналдарга бийлиге тиешелүү, анан бийлиге тиешеси жоктор дагы анча мынчаларга кара тизмеге киргизип коюп, мындай эфирлерге чакырбагыла, анан кетирбегиле деген указ прям чыккан. Эми жазуу түрүндө чыкпаса керек, бирок ошондой чыккан. Залдарды бербегиле Бекке деп. Мага эле эмес, менимче Тынар Курбаналиевке дагы ошондой болгон. Эми бул баягы биздин саясий көз караштарыбыз үчүн да. Мен ойлойм, саясий адамдын көз карашы ар кимдики ар кандай болушу мүмкүн. Ал саясий көз караш менен демократиялуу өлкөлөрдө эч кимди эч ким кулун туктабайт. Бизде гана мен ойлойм Атамбаевдин тарыхта аты мына ушул артисттерди куугунтукка алган үчүн калабы деген пикирим бар да. Эми бул бүгүн саясат жөнүндө сүйлөшкүм келбей турат, мисалы чыгармачылык жөнүндө, мына көчө жөнүндө сүйлөшөлү. Көчө жөнүндө боло турган болсо эмнеге коркуп атам, эмнеге сүртүп атам десе, сизден ырчылардын көбү коркот экен го. Не то что мындай эмес, Бекбай келсе кичине мындай жүрөктөр шу болуп турат экен го. Мен өзү көчө деп калмакчы, мен көчөдө чоңойгон баламын да, мындайча айтканда баягы жалпак тил менен түшүндүргөндөчү. Анан мындай түшүнүк бар да, улуу болгон соң кыргызда да мындай сөз, көчөдө сөз бар кыргыздын көчөлөрүндө. Сыйлаш керек улууну, сыйлабаса коркуш керек. Экөөнүн бирөө да. Эми мен тамашалап айтып атам, бирок
Менден эч ким коркпойт. Мен эмне бирөөнүн бир жерин читеп алмак болом. Же сыйлашат го дейм мен. Сыйлашат. Улууну сыйлайт. Улуу дегенди сыйлайт. Бизде азыркы сахнада ырдап жүргөн ырсыз жигиттердин көпчүлүгү тарбиялуу, мисалы үчүн тарбия алган, зыңкыйган, билим алган жакшы жигиттер. Анан алар менден корко турган эч кандай жөн жок. Жөн гана сыйлашса керек да. Бирок ошо инилериңиз, азыркы жашоочулар баары эле по-моему чекеден эле сиздин ырларыңызды сырдап чыгат окшойт жаңылап эле. Сиз мындай сатасызбы же жөн эле берип коесузбу же анча мынчалар уруксат албайт эле ырдап атышабы? Ыр деген мындайда, бул ыр деген автордон чыккандан кийин элдики болуп калыш керек да. Мисалы үчүн аны автор бекитип сандыгына салып ушундай ырым деп жатып албаш керек деп ойлойм. Ырды чыгардыңбы, болду ал элдики. Ким кааласа ырдаш керек. Ким каалаган адамдын жакшылыгында кызмат кылыш керек ал ыр. Машинасында ырдаш керек, үйүндө ырдаш керек. Мисалы үчүн да каалоочулар, угуучулар бар болгон болсо. Анан баягы азыркы ырчылар мен бир өзүнө дагы мисалы үчүн бул ырды ырдаба, тигин ырда деп айтпа. Каалаганда ырдап, анан кийин мындай этикети барлар, кичине маданияттуураактар менден сурап калышат. Ушуну ырдайын деп ырдагыла дейм. Анан кийин бул өзүнүн негизи, мен айтайын деп аткан сөзүм, ырды өзү суробай деле ырдай бериш керек да негизи. Негизи ошондой, суробай деле ырдаш керек. Анткени автордон чыккандан кийин ал элдики да. Все, анан эч таяк жебейт экен эмес, просто биз да сиздин бренингизди ойлоп колдонуп жүрөбүз. Бери карап деп 6 жыл сахнага чыккан ошол мен. Да. Образ кылып. Эле ошол менен тааныйт бизди. Тартынбай бери карап күчү жаным бет жактан түзүлдү сүйчү жаным. Сайказакин угалайбыз, кайра келип оштурго. Наконец сама менин передачама ушундай байке келип калды. Салпак тил менен айтканда көчөдө чоңойгон дейт. Биздики ушундай программа болгон жок. Сиз жаш кезиңизде спортсмен эмнеңиз же просто хулиган? Мен спорттун абдан көп түрү менен машыктым. Мен машыккан спорттун түрү хоккей эле калды окшойт да. Анткени бизде муз жок болчу. Ооба, мен разряд алган спорттордун санап берейин анда. Баскетбол. Баскетбол. Политехниктин институтун курама командасында ойногом. Баскетболдон дагы, волейболдон да ойногом. Волейболду азыр деле ойнойм. Андан сырткары бокс, күрөш, эркин күрөш. Эркин күрөштөн күрөшүп эми биздин Токтогул району илгери Таласка карачы да, област жагынан. Таласка чейин күрөшүп барган. Областнойдо менчи 3-чү орунду алдым беле, ушунтип 2-чү орун, 3-чү орунду алганмын. Күрөшүп жүрдүм, эркин күрөш. Анан бокс. Бокс буяка Бишкекте интернатка келип окуганда. Спорт школабы? Жок, 5-чү интернатка келгем мен. Гимназияга азыр эми менчи. Ошол жакта жүргөндө бокс менен машыккам. Бокстан дагы разряд алдым. Армияда дагы катышып жүрдүм. Андан сырткары шахмат. Шахматтан дагы анан качкандан деле чуркагандан жеңил атлетика боюнча дагы разрядтарым бар болчу. Эмне спортту унутуп калдым? Кыскасы калбаптыр деле да спорттор э, ошо хоккей. Футбол да жакшы ойнойм, бирок разрядым жок. Разряд жок. Чисто любительский. Ооба. Байкелер менен чогулуп топ тээп койгон. А мушташтарчы? Токтогулда. Токтогул эми как раз ушу 90-чу жылдары өтө эле криминальныйда окчу элем. Мен эми бул мушташ менен мушташ өзү мактана турган иш эмес да.
бирок жаштык кезде көрсө. Анан эми жаштык кезде болгондорун айткан болсом, мен абдан көп мушташтым. Айылда жүргөндө биздин Токтогулда мен өспүрүм кезим ошо Торкен деген айылда өтүп калды. Абдан баягы ал кезде ушундай бир муштум менен көп нерсе чечиле турган кез болчу. Ошондо абдан көп мушташып жүрүп, кийин биякта Бишкекте интернатка келип, таптакыр эле кояй деген киши жок интернатта мени. Бияктагы ата энем бар болчу, биякта өзүң калат экенсиң, анан бул жактан да абдан көп мушташтым. Анан кийин жанагындай күрөшкө катышып, анан кийин бокска катышып, кичине урганды үйрөнүп алгандан кийин деги эле көп мушташып калдым да. Мисалы үчүн тетигиндей жерде өтүп кетип атсак көчөдө, тигил жерде бирөөлөр мушташып аткан болсо, таптакыр эле башка бирөөлөр. Ошол жерге сөзсүз кайрылып барып, бир тарабына болушуп мушташып кетчүмүн да. Мына ошондон баягы адреналин алчу эле, билбейм. Ушундай болчу да эми баягы ырчылыкка чейин бул. Ырчылыкка чейин. Аскерге барганда таптакыр эле өзүм стихияма түштүм. Ал жакта только ошо муштум гана чечет экен, күч гана чечет экен аскерде. Ал жактан абдан көп мушташтым. Тендей эле жеттер менен эле мушташып кетесиң турбу? Жок, ал баягы детке чейин эле биринчи баргандары өзүң жаңы барган бир призыв барасың да. Ошолор өзүңчө биринчи такташып алышыңар керек. Кимиңер ал жерде атамансыңар. Алар менен такташкандан кийин, анан кийин ротада, анан деттер менен, анан башкалар менен, сержанттар менен айтор күнүнө бир эки мушташ сөзсүз болот. Сиз как раз союз үчүн элешип калдыңыз. Кайсы жакка служба алдыңыз? Чехословакияда. Чехословакия? Украинада болдум биринчи жарым жыл. Западная Украинада. Анан кийин Чехословакия. Анан Чехословакияга кайттым. Эки жыл как положено. Ооба. Анан келип, анан эстрадага кирип атасызбы? Ырчылыкка жага чыгып. Анан кийин келип 19 жашымда 20 чыгып калган кезинде армиядан келип анан ырдап кеттим. Ырдап кеткенде дагы мен мушташтарым токтогон жок. Боло берди, боло берди. Анан кийин барып менин көп агаларым тамашалап айтып калышат, туугандарчы, абаларымчы. Бек, сен ушу артист чыгармачылык жолго түшүп бир балядан калды, болбосо сенин тагдырың кандай болуп калат эле деп ушундай айтышат да. Менде анткени абдан мен эме болчум, жанагындай вспыльчивый деп коет го, кыял черт. Баягы адилетсиздик көрүп турган жерде эле урушуп кетсин, мушташып кетсин. Мени армияга барганда кавказдыктар дагы абдан көп болду да, алар дагы баягы горячий балдар да. Анан ошолор кийин таң калып айтышты да. Кийин эми баягы биринчи баргандан кийин мушташып эмелер бүткөндөн кийин, Бек, сен эмне деген адамсың, биринчи разборка болот дейт. Анан кийин анан драка болот да. А сен келип эле биринчи драка кыласың да, анан дракадан кийин разборка кыласың. Мен өзүм тамашалап айтып койчу, бизде ошондойбу? Разборка болгондо көбү баягы мушташсыз эле чечилип калат. Анан бизде айтчыңыз, бизде сөзсүз биринчи это Торкенский законы деп койчумун тамашалап аларгачы. Биринчи келип туруп эле тарт тартып бериш керек. Анан кийин анан отуруп алып, анан шашпай сүйлөш керек. Эмне болду эле, эмне айтып атпайсың ба? Мушташтан даже ачмайсың, даже левый эле мушташтарга кирип кетчүмүн деп. Ошолордун арасынан эң эсте калган, жаш кезден, конечно, азыр эми токтоду да, прям эсте калган ошол 20 жыл өтсө дагы унутпайм деген, 50 жыл өтөбү, канча жыл өтсө дагы. Мен эми мындай өзүмдү эми мушташтын айтып атпайм, мушташ менен мактанган туура эмес өзү. Мен жаман көрөм мушташ менен мактангандычы. Бул
жакшы касиет эмес негизи. Бирок эми айтып берейин, эми айтып десем, жана мисалы үчүн биринчи курста биз политехте окуп жүрөбүз, анан бир биз менен эле окуйт, бирок бизден 4-5 жаш улуу байке бар, братан да. Ал бизди келип кээ бир кезде келип мындай ал өзү квартирада жашайт, биз жатаканада жашайбыз. Анан жок, ал бизге келип кичине греф кылып турат да. Жакшы. Баягы биз эми жатаканада акчабыз жок, тыйыныбыз жок жатканда, ал эми баягы кичине акчалуу мындай карта ойногон, зыңкыйган братан болчу да. Анан ошол келип бир күн айтып калды, бизди жакшы көрчүбүз, анан жүргүлө үчөөңөр, бир комнатада жашайбыз да үч бала, силерди ресторанга алып барып келейин деп калды. Ал убактан кийин Сейил деген ресторан бар болчу, баягы шаарда бир 2-3 эле ресторан болсо, ошонун бирөө Сейил. Ошол жака бардык, эми мурда да биз чала бала барып жүрчүбүз, анан кийин баягы акчаң көп болбогондон кийин ал жерге көптөп отура албайсың, ичинде эл киши көп, анан кийин жана мындай орустар, анан кийин эмелер да отурчу эле, Африкадан окууга келген студенттер, жанагы афроамериканистер деп коет го, негр деп айтпай эле коелу. Анан ошолор да келишчү, анан кийин биздин коңшу столдо алар отуруп калышты, анан отурабыз, анан аларга бир келип 2 кыргыз кыз кошулуп калды. Анан мен бияк жакта биз ичип, пиво ичип, ар нерсе ичип отурабыз, анан маанай жакшы, анан карасам эми азыр деле өөн учурайт го, бир баягы чет элдик көмөк менен патриоттук сезим жада. Анан ал убакта таптакыр эле өөн учуратчу да, анан баягы мен абдан кызаңдап атам да бер жактан, анан тигилер мен эми эмне кыласың, эми мен чынын айтканда менин ишим эмне, тиги кыздар отурабы же кандай кылышат, мага десе тийип үйлөнүп аласың, менин ишим эмне. Бирок эми ошол эле убакта баягы жаш бир ушундай сокур сезим бар экен да менде, бир патриоттулукчу, биздин кыргыз кыздар ушундай болуп отурат деп. Анан кийин ресторандан чыктык, бир убакта бир 12-лердеби, бирлерде бүттү ресторан, анан эшикке чыктык, алар да чыгышыптыр, анан карасам баягы кыргыз кыз менен баягы кара жигит экөө өбүшүп калды. Ал убакта өбүшкөн, азыр өбүшкөн өөн эмес, эми ал убакта таптакыр эле өөн болчу. Анан мен эми кичине чынын айтканда кызып алгам, анан кийин бардым дагы кызды мындай тарттым дагы тигин бир урдум. Беркилери бар, алар мушташ иши кылып үчөөн тең урушуп алдым да. Менин досторум басып барган жок, ал жерде бир жүздөн ашык киши турат ресторандан чыгып. Ал убакта бир убакта эле ресторандан кубалап чыкчу да, жок ресторан жабылды депчи, саат 12:00 өткөндөн кийин баарыбыз деле кубалап чыкчу. Анан эшикке баарыбыз чыгып калган кезибиз болчу, милициялар да турган, жана УАЗиги менен, алар сөзсүз турушчу да, кызыл чолгон, алар да карап турат. Мен экөөнү уруп койдум, бир негр качып кетти нар жака, анан кийин милициялар келди, мен уруп бүткөндөн кийин милициялар келди, кыргыз балдар экен да милициялар. Ал убакта мындай церемониясы өтмөчү, сразу эле колду кайрып салып кетчү да. Ошак эле колум кайрышты дагы, УАЗикке алып келди. Тиги кыз, кыргыз кыз, тиги жигиттери кыйкырып алышкан, артыман эрчип жүрөт. Анан кийин аларды бар кеткиле деп, силер да калмайбыз деди эле, алар качып кетти. Анан
Бир сержант милиционер мынтип колду өрүп касып чуркады деди. Ал да көрсө патриот окшойт да. Анан кийин экөөбүз тиги балдар бир эки досум экөөбүз чуркамыш болуп качып нары жака кетип калдык. Ошентип ушундай болчу да биздин немелер. Анан кийин бизде азыр билбейм, бирок ал убакта мындай мушташ абдан орусча айтканда мындай жестокий болчу да. Азыркичине мына мурду канап кетсе эле токтотуп коймоо эмелер бар го. Биздин убакта кичине мындай жапайыраак болчу да мушташтын баары. Арыз да эч ким жазчу эмес. Арыз ооба, арыз жазгандар ал убакта деле бар болчу, азыр деле бар. Бирок түшүнүктөр башка. Түшүнүктөр ал убакта менимче тазараак түшүнүктөр болчу да. Ерадор Абдраимов деген футболист бар. Ошол футболисттин атынан атам абдан футболдун көрөрманы болчу. Футбол дегенде ашын жерге таштачу да. Анан мени футболист болсун деп атам атын Берадор койгон. Анан кийин алар өзү студент кезинде болгон да, мен төрөлгөндө алар студент болушкан биякта. Анан кийин чоң апама берген мени. Биринчи тай энеме беришкен да, багып берем, окууну бүткүчө бир эки жыл карап бер депчи. Анан мунуңардын аты ким деп, анан тай энем кийин дагы айта берчү да. Мунуңардын аты ким десе, атам Берадор десе, ияк окуйм, эмне дейт, тил келбейт да. Мен Тарадор деп койчу өзү тай энемчи. Анан кой мунун дээ деп баягы баш тамгасынан окшоштур, анан кой мунуңар Берадор мейли бег эле болсун деп өзү бата кылып анан кийин эметип коюптур. Ну документинде мен Берадор. Анан армиядан келгенден кийин бул жакта ырдап баштадыңызбы, же ырдайын деген өзү ою бар беле дейм да кичинекейиңизде? Жок, мен мектептин концерт залы. Жок, жок, вообще мектептин концерттин залына ачыкчы ырдачымын, өзүм ырларды чыгарчумун кичине. Анан кийин институтка келгенде деле ырдап жүргөм. Политехте окудум да. Бирок алигиндей ушу ырчы болом деген нечи мындай оюмда да жок, анан бирөөгө деле айткан эмес экен да эч кимге. Мен ушундай бир чоң ырчы болом деп айтпаптырмын да. Өзү ырчылар кичинекейинен мен чоң ырчы болом деп чоңойш керек да. А мен өзүм жолчу болом деп автомобиль жолдорун куруу кесибинде окуп аткан болчу. Анан ырдап ырдап жүрдүм студент кезде. Студент кезде эмнеге ырдап жүрдүм? Жанында фестивалдарга эмнеге катышып жүрдүм? Бир конкурстар болсо, анткени сессиядан льготалар болот. Ырдаган, баягы факультеттин намызын коргогон, институттун намызын коргоот деп сессияны продлевать этип берет, стипендия берет. Анан ушундай льготалары бар үчүн мен ошондойлорду калтырбай катышып жүрчүмүн. Кийин бара бара эле анан кийин менин ырларым, өзүмдүн ырларымды деп ырдап калсам, студенттер жактырып, баягы ырын ырдачы деп суранышып, анан кийин ушундай боло баштады да. Анан кийин ошондон уламбы менде кызыгуу пайда болду. Мен ыр чыгарсам элдерге жагат турбайбы, ырдасам болот турбайбы деген бир ишенич пайда болуп, анан ошондой студенттердин баардык концерттерине катыша баштадым. Эми бул эми кыска эле убакыттын ичинде болуп кетти да. Анан кийин бир ыр жыйнак жаздырсам, аны болсо таркап эл арасына, жанагы эл бирим деген ыр жыйнагы таркап популярдуу болуп кетти ал ыр жыйнак. Жарым жылдын ичинде эле. Ооба. Илгери ал интернет жок, кассетадан. Ошентип анан кийин ырчы болуп калдым. Анан кийинки альбомдорду чыгардым, анан ошентип ошентип кетип калдыңыз. А бирок именно ошол кездеги шоу бизнесте мындай азыркы да понятное дело го, инстаграм аркылуу эле бат баттан жайылтат, интернетке киргизет, 5-6 эл чат уже жылдыз го. Ал кезде андай жок, андай жок болчу. Ал убакта КТРге мисалы үчүн бир чыксаң жакшы ырың менен ошол жылдыз болчумун мисалы үчүн.
Мен биринчи тескерисинче болду, мен эл арасында таркап кетип, анан бир 2 жылдан кийин анан КТРге чыктым. Анда да издеп жүрүшүп мен анан тартышкан кел алып келипчи. Так ага чейин эки полностью уже 2 жылдын ичинде гастролдоп деле жүргөнсүз. Ооба. Жүрө бердим. Мен өңү менен эч ким тааныч эмес. Мына группа болуп, концерттин группа барып, ошол айылга барып калсак Кимбек деп келип, кимдер мексиңер деп өзүм менен келип сурай берчү. А менмин десем, эми мага жаш бала, 20 жаштагы бала болчумун да. Алар бир чоң кишини элестетчү окшойт анан. Сен бүт эле таң калып эле жүрчү да. Жүзүңүздөн тааныса жаш болмок экен, эми 5-6 ирет концерт берсе болмок экен. Башка бирөө. Фонограмма дегендер үчүн чыгат да. Живой фонограмма. Живой. Каждый концертиңиз. Канча уже эстрада канча жүрсүңүз. Анан акыркы учурларда концерттериңиз көп болуп кетти. Бир кездер тынып калдыңыз бетин сахнадан. Кайсы бир жылдары еще? 2000 жылдары мен бажыда иштеп жүргөндө ошондо бир 3-4 жыл тынып калгам. Анткени жетекчилер мага ушундай шарт коюшкан: же бажыда иште, же концертиңди кой, болбосо бизге сөз тийип атат, бегиңер ырдап эле жүрөт, кой иштейби же иштебейби деп. Анан ошондо бир 3-4 жыл токтоткам. Анда да гастролдорду, а шаарларга кое берчүмүн концерт. Сиз бажыда жетекчилик кызматта иштедиңиз? Жок, мен эми жетекчи деген бир начальник таможнядан өйдө айтылат да, мен начальник таможняга жеткен жокмун, начальник посттон эле калып калдым. Ал получается сиздин кесибиңизге түздөн түз эле байланыштуу. Ооба. Окуңуз. Мен өзү 3 жогорку билимим бар. Анын бири политех, экинчиси бажы, үчүнчүсү искусство инст. Азыр эми билген адам катары эле мындай бир эле суроо: ушу азыр бажыда чыгып аткан интригалардын баары мындай өз ордун эми же жокпу? Вроде бы ушундай чоң суммалар айланып кеттиби же жокпу билбейм, аттан атат го просто. Менимче бул жерде көп саясат болуп атат го дейм. Мурдагы экс бийлик өзүнүн жанагы туура эмес кылган иштерин жакшырыш үчүн азыркы бийликке асылыш керек. Эмнеме аркылуу асылат? Анткени ошол жана бажы тармагы менен асылса болот экенин билип калып, ошол жагынан асылынат. Мен ойлойм, бажы жагында дагы кемчиликтер болушу мүмкүн. Бирок мурдагы бийлик жанагындай миллиарддаган акчаларды ТЭЦ, дача суу дагы көптөгөн иштери боюнча жооп бериш керек. Бажы алардын арасында бир эле мындай бир тырнактай эле болгон иш го дейм да. Жанагы темага кайта турган болсок, телевидениядан бир аз алыстап кайра кайтып, анан кийин эле Илим Карпеков менен кайынга айтышатып кеттиңер бирден коюча тема боюнча, жанагы революция боюнча. Башы эмнеден башталганын түшүнбөдүм, бирок кимгерлиги туура экен, ким Илим Карпеков деген жигитти мен өмүрүмдө мындай көргөн эмесмин. Бир жерде чай ичкен эмесмин, керек болсо бир чоң той 500 кишинин арасында бир чогуу болгон эмесмин. Тааныбайм дагы мен аны. Жана антип ошо интернеттен мага тийишкен үчүн мен жообумду гана бердим ага. Эми эл карапайым эл ойлоп калат экен да, баягы бектин тетигиге берген жообу жок экен, тигиники туура окшойт деген үчүн гана бердим. Болбосо мен ал менен бир жерде сүйлөшүп мындай эметейин деген оюм жок. Анын кругу башка жашоодо. Илим Карыпбековдукичи, меники башка, чөйрөбүз башка. Ошон үчүн мен ал менен эч убакта жолукпайм деп ойлойм. Ну жолукса жолугабыз. Бирок сөз калды, ортодо бүтпөй. Жок, мен бүттү го дейм. Мен анын кийинки тантыргандарын мага, мен аларга комментарий да бергим келбейт. Мен өзүм мага биринчи айткан суроолоруна мен жооп бердим, болду. Мен ал менен айтышып, мен айтып атпайм, анын чөйрөсү башка, айтыша турган адамдары башка, меники башка. Азыр сиз тойлорго чыгып атасыз да? Ооба. Чакырган жерде эле же прям кээде кээде барыңыз келбей калган жагдайда? Жок, шарт болсо, мисалы үчүн шартың болсо, убактың болсо
артист болгондон кийин барып коюш керек го дейм. Шартым болсо. Мен эми мурда мамлекеттик кызматтарда иштеп жүргөн үчүн көп барчу эмесмин. Анткени ошол эле сөздөр да элдин сөздөрү. Бул жакты иштейби же тойчубу деп айтпасын депчи. Анан убактың болсо, анан кийин шартың болуп атса эмнеге барбашың керек? Сен бирөөгө кызмат кылып, алардын тоюн көркүнө келтирип, маанайларын көтөрүп койгон эмнеси жаман? Болгону жакшы. Барыш керек деп ойлойм. Сизди аябай редко көрөм. Даже мен барган тойлорду билем, кезикпейсизби же айтор аз чыккан, көп чыкканыңызды көрбөйм да, кыскасы айткандачы. Сенин да чөйрөң башка окшойт да. Совсем эле башка окшойт дейт. Бирок чакырса, как положено, келесиз. Ооба. Шаар ичи болуп калса, шаарда келем. Ооба. Маанайларын көтөрүп. Албет. Общий канча арыңыз бар? Карьера полностью. Мен просто эме санаган эмесмин, бир 500 болсо керек. 500 э? Эмне болду? Азыркы шоу бизнеси таңкалыштыктан калдырып атмын. Экир менен нырчыго 500 500 болуш керек да, болуш керек. Спокойно айтканда чакыр. Мүмкүн андан көптүр, аздыр. Андан көп э. Полный ырларын өзүбүз жасасак болот. Ооба. Сөзүн башка болгону сизби? Жок, мен акындар менен иштешкен дагы ырларым бар, бир 10 чакты сөздөрү бар. Акбарыс клубтун бир 10 чакты ырына жазгам. Ну 10 чакты болуп 7-8 ырына. Бактыгүл эженин дагы бир 5-6 ырына жазгам. Эми алар аз эле да. Дагы 1-2 бар сөздөрү башка. Калгандары бүт эле өзүң. Азыр жана кино тартылганыңар да, Мен сүйгөн карагат деп. Ал как Бекбайке келип башкы рольду ойноп берип коюңузчу деп эле чакырды беле, же полностью ошо өзүң айткандай студия менен бирге? Биздин студия тарткан аны, өзүбүздүн студия, сценарий меники. Режиссер каржылаганда каржыларды өзүбүздүкү. Полностью. Актадыбы, өзүн канча короттуң? Өзүн абдан актаган, убагында аябай кассовый кино болгон. Билем да, ошол как раз бул учурда чыкканынан. Анан кино ошондон кийин башка чыгарып. Анан экинчисин тартыш керек болчу да эми бул жерде. Биринчи кинодо айта турган сөзүбүздү айта алып алганбыз, экинчисин айтышыбыз керек болчу да. Анан экинчисин анан тартабыз, мына тартабыз деп мына 10 жыл өтүп кетти. Дагы эле баягы эме да, бул баягы мен мурда кинонун кыйноо деп укчумун. Ал жөн эле укчумун да. А реалдуу түрдө кино тартып кыйналып калгандан кийин экинчи кайра киришим кыйын болот экен да. Бирок өзүңүз как актер катары мындай эле көрүп алдыңыз. Актер катары өзүмдүн деңгээлимди да көрдүм, анча деле эмес экен. Мен бирок аракет кылгам. Кээ бир актерлорго караганда жакшы эле ойногом, бирок мен өзүмдүн планкам боюнча жакшы жеткире алган эмесмин да. Сиз менен замандашырчылар Расул байке, Динара эжеке, көп эле ырчылары, мисалы балдар, уулар, кыздар чыгып атат да эстрада. Силердикинен эч ким чыкпады, кыз эч ким кызыкпады, уулуңуз, кызыңыз аракет кылып? Мен балдарымды музыкалык школго баргыла деп кубалап берген жокмун, чын айтайын. Мени деле ата энем музыкалык школго берип, музыка, инструмент үйрөн деп эч ким кыйнап айткан эмес. Анан кийин мен деле балдарым кыйнаган жокмун. Каалоо мындай өздөрүнүн каалоосу болсо өздөрү ырчы болмок. Мен балдарыма азырынча андай көргөн жокмун. Балким эми неберелерден балким болуп калса мен каршы деле болбойм ага. Неберелерден э? Мен болгула сөзсүз музыкант болосуң деп ата катары айтпашым керек деп ойлойм да. Балдардын өздөрүнүн мындай выбор болуш керек да балдардын өздөрүндөчү. Сүйүктүү көрүүчүлөр, бүгүн мынакей көптөн күткөн мейманыбыз келди. Силер да күткөн, биз да күткөн. Бул албетте Бекбайке, сизге чоң рахмат келгениңизге.